Булар кандайча эми булар баягы мамлекеттин карамагында турган спорттук мектептер болгондуктан мындай кайсы бир деңгээлде бир мындай бир туура эмес көрүнүштөрдү жасап коюп турган болсо булар оозго алынып көзгө көрүнүп калып атат да. Ошол эле учурда бүгүнкү күндө биздин мамлекет уялыш керек. Мына мен бир жарым жылдан ашык ошол комитеттин орун басары болуп иштедим. Бүгүнкү күндө спорт агенттиги мамлекеттин аймагында канча спорт зал бар экенин билбейт. Себеби бир дагы спорт зал мамлекеттерден каттоодон өтпөйт. Биздин бүгүн спорт агенттиги бир гана ушул мамлекеттин карамагында турган спорт мектептери менен гана иштешип атышат. Ошондой эле калган калган сырттар андан тышкаркыларын бири дагы каттоодон өткөн эмес, билишпейт. Бөлүкчөрөк айткым келет да. Анткени физкультура дене тарбия менен спортко өзгөчө бөлөк мамиле жасаш керек. Бизди мына саясатка киргизбейип, саясатчылар бизди ошол кылган кызматыбыздын, жакшы кылган кызматыбыздын бүт бардым ошо саясатчылар бузуп коюуда. Сиз туура айтып атасыз. Бул жерде кайсы бир деңгээлде саясатчылардын өтө чоң күнөөлөрү бар да. Бирок бүгүн биз саясатчылар аны мойнубузга албашыбыз мүмкүн. Мен бир эле мисалды айтайын. Бүгүнкү күндө спорт Кыргызстандын мамлекеттин карамагында турган спорт мектептерине караганда жеке менчик спорт залдардан жогорку кеңештин депутаттарын, министрлерди жөн эле мындай бир жанында делдей басып жүргөн 2-дан 3-төн жалпы эсеби Кыргызстандагы саясатчыларды кайтарган эле бир 2000 жөнөкөй эле бир дейди көчө балдары бар да. Ошол эле сиздин кесиптештериңиз, депутаттар, бизде 200 спортсмен бар, атайын мектептерибиз бар деп мактанышат керек болсо, туурабы? Ооба, ал эле мактанганы тең болбостон жогорку кеңештин залында туруп бири менен кызыл кан болуп мушташып атпайбы? Жогорку кеңеште 120 депутат болсок, ошонун 80 жакыны эркек депутаттар. Ушу сүрөтүн алып алып, атайын деп издесең дагы тааныбаган депутаттар бүгүн 5 жансакчы менен жүрөт. Анан ошол жансакчылар кимдер? Алар мамлекеттик күзөт кызматынын кызматкерлери эмес. Алар ушул мамлекеттин карамагында турган спорт мектептеринин балдары эмес. Алар жеке өздөрүнүн жеке спорт залынан чыккан балдар. Демек, спорт залга барып аткан балдар. Элестеткиле, бир спорт залга барсаң, ошол жерден 2 баланы сенин көзүңчө мисал кылып, көрдүңбү, жакшы машыгып көчөдөгүнүн мээсин чайкай урсаң, монтип депутатка жардамчы болосуң, монтип депутатка күзөтчү болосуң, жансакчы болосуң десе, бала демек аны менен сыймыктанат да. Жаңкы досум айткандай Гагарин жолдо калып атпайбы тиги жөнөкөй эле бир көчөдө баланын алдында. Депутат Бакыт мырзага суроом туулду да. Сиз айтпадыңызбы жана спортчулар да азыр баланчаны бир чабып кулатып койсоң сен баланча депутатка жансакчы болосуң деп айтып бул болбогон кеп деп айтам да, былжырак кеп деп коет го. Ошол кепти ким чыгарса кийин ошол депутат болуп азыр мына парламентте да мушташып жүрбөйбү? Сиз айтып атасыз бул маселени чечиш үчүн мамлекеттеги спорт залдарды эме катуу өткөрүш керек деп. А мүмкүн депутаттар жан сакчыларды эле жан сакчысыз жүрсөңөр может чечилет ал. Мисалы чет өлкөлөрдө жан сакчылыксыз эле жүрөт да. Ооба, мен досум, сен мени туура түшүнгүлө, мен спорттун ал түрүн же бул түрүн кемсинтүү үчүн айткан жокмун. Мен ошол спортсмендерге күйгөнүм үчүн айтып атам. Ошол спортсменди мен боломбу же башка депутат болобу, ошол спортсменди ийгиликке жеткириш үчүн эмес. Жеке өз ийгиликке жетиш үчүн колдонуп турган эртеси күнү таштап кеткенде тиги баланын келечектеги тагдырына мен күйүп калып атпаймынбы? Бирок аны мен бир нерсени түшүндүрүп коеюн да. Эгерде Кыргызстандагы бүгүн өкмөт мамлекеттин башчысы ошол эле дин агент дене тарбия агенттиги Кыргызстандын аймагында канча спорт зал бар экенин билбесе, канча спортсмен бар экенин билбесе, анан кийин мына Эмилге окшогон, Уланга окшогон кыйын тынчыкма балдарыбыз желектерди көтөрүп Кыргызстандын кимин ойнотуп атса, анан ушуга окшогон спортсмендердин кадырына көчөдө жүргөн эле бир 2 бала мындай көлөкө түшүрүп коюп атпайбы? Мынакей сиз айттыңыз э жанагы мектептерди жабыш керек деп. Ошол эле учурда мынакей Эмил мырза, сиз валютада боюнча федерациянын президентисиз. Сиздин балдар каякта да тарбияланып чыгышат? Менин оюмча бул жерде бизде спортивный сооружениялар баягы илгерки СССРдан калган немелер, спортивный залдар, азыр частный залдар чынында эле көбөйүп кетти. Бирок силер деле ошолордун биринде даярданасыңар да, туурабы? Биз деле ошондойдун биринде даярданабыз. Бирок мына сен мисалы спортсмен болуп жүрө бер, 20-30 жашка чейин спортсмен бол, андан сен уже пенсияга сен эч ким эмессиң, спортсмен эмессиң. Мага ладно 40 чейин, андан кийин аны ал дальше жашоо керек ал спортсменге, ал үй бүлө куруш керек, үй бүлөсүнө акча табыш керек, нан табыш керек. Ошону айткандай эле мисалы мына менде деле азыр как тренер машыктыруучу катары менин балдарым азыр чыгып уже спорт бүткөндө мен эмне кыларымды билбей аларды каяка киргизем? Жумушсуздук, мына Ганыбек байке айтып атат, жумушсуздук бизде баарыбыз. Көрдүңүзбү Бакыт мырза, жана сиз бир аз кемсинткендей айтпадыңызбы? Ошол эле балдар
спортшы болгусу келет. Бирок, машыгайын десе, мамлекеттик окуу жайларда шарттар жетишерлик эмес. Анан айла жок, анан жеке ал жагы да бар, ал жагы, ал жагы бар. Ооба, биз ансына макулбуз. Бүгүн мамлекетте балким жетишерлик деңгээлде спортчуларга көңүл бурулбай жаткандыр. Жеке менчик спортзалдар бүгүн машыктыруучусу, мына Эмил мырзанын колунан чыгып бир жака кеткен эле бала ошол жерге барган машыктыруучу. Ал машыктыруучу деген бир мындай бир колунда кагазы жок, машыктыруучу болгондой деңгээлге жете турган. Мына Эмил мырзаны көрдү, Эмилге окшоп мен дагы мынакей бир федерациянын жетекчиси болом деген жеке баягы амбициясын кармана албаган кичине мындай бандит чорой балдар көчөгө чыгып туруп, Эмилдин колунан 10 бала чыкса, 10 чыгып туруп эртеси күнү 10 зал ачып атат. Бакыт мырзага да мисалы үчүн сөз бар го, генерал болууну каалабаган солдат эмес дегенчи. Ошондой эле ар бир спортсмен чемпион болууну каалайт да. Сиз айтып атасыз спортсмен да, ал сиз жанагы бөлүп атпайсызбы? Чыныгы бүт эле ошол спортсмен, сиз чыныгы же жанагы самопалды бөлүп аткан спортсмен баардыгы эле чемпион болууну каалайт да. Ал жана сиз айтып атасыз, делдейип жүргөн чоңдордун жанындагы спортсмен деп, бул закон ченемдүү көрүнүш да. Бүт эле мамлекеттерде чоңдорду алабы же саясатчыларды спортсмендер кайтарат. Шарт ушундай да, силер булар кичине кемситкен айтып коюп атасыз да. Кемситкен жок. Сиз ушул сөзгө арданасызбы? Ушул сөзгө арданасызбы? Арданам. Мен өзүм спортмен деле машыкпайм. Бирок мындай спорт менен Эмил Байкаев, Каныбек Айлар айтып атпайбы? Спорт менен бүткөндөн кийин алардын ар жагында жумуш жок болгондугу себебинен спорт школалар бул кандайдыр бир криминалдардын солдаттарын даярдаган фабрика сыяктуу болуп калып атат да. Бизде мына адамдарда ар кандай болот да, беш кол тең эмес. Кээ бирөө мисалы фортуна деген бар биякта, кээ бирөө мисалы алга жетпей калат, мисалы ден соолугуна байланыштуу жетпей калат, же коркок болуп калат, же көбүнчө ден соолугуна, бул эми спортто көбүнчө неме да. Мисалы мен именно эрежеси мушташ боюнча ошо тренерим, биздикилер көбүнчө менин балдарым көбүнчө мисалы жан сакчы болуп жүрөт. Мен муну мен мисалы жаман көрүнүш деп эсептейм. Жаман криминал деп эсептейм. Анткени биздин балдарды мисалы менде 200-500 бала тренировка кылат. Аларды мен алардын баарын кармап кала албайсың чынында улан айтканда. Ошол силер тарбиялап аткан балдардын кызматына муктаж болуп аткан адам, демек ал туура эмес саясатта жашоодо туура эмес жашаган адамдар да. Биздин максат ошо Кыргызстандын желегин желбиретип эл аралык дүйнөлүк аренада көтөрүш да. Ойлогон бул көп пропаганда кылыш керек. Эми ар бир спортсмен, ар бир адамдын беш колу тең эмес. Дагы бир жолу айтам, жеке менчик мектептерден жалаң эле жан сакчы же болбосо жалаң эле эмес, жеке менчик школдо мына менин балдарым Азиянын жана дүйнөнүн чемпиондору болуп келип атышат. Бизде академияда бир бөлүм бар. Эми ошодо депутаттар ошончо заказ берсин. Эгерде ошол бизде постоянно депутаттар болот да, ошолор айтсын, баланчаны бүтүрүп бергиле, ошолорго диплом алып чыгат. Спортсмендердин азыр көп залдар ачылып кетти деп, анан ошол залдардын негизи мен ойлойм, жеке оюм да бул, ушул мамлекет ушу Кыргызстандын спортчуларына чоң заңгыраган спорт залын салып берип койсун, бир эле анда чоң эле баары баткыдай. Ошондо бир эле жетекчи болот ошо жердечи, анан жакшы спортсмендер чыгат деп ойлойм да. Аябай, сиз өзүңүз кайсы түрмөгө машыктыңыз спорттун, кайсы даражага жеттиңиз? Эмил Байке билет, мен панкратионго менен да машыгып жүргөм. Андан кийин жеке спорт залдарында панкратион менен, андан кийин тиги кикбокс менен машыктым. Элдештерге каршы сиз эмне үчүн машыктыңыз? Ким болгуңуз келди? Мен чемпион болгум келди да. Анан чемпион болгум келди. Андан кийин биякта Кыргызстанда чындыгында акча жетишпестик деген бар да. Спортсмендер өзүбүз ушул кризистен кандай чыгалы деген бир жакшы мындай жөрөлгөнү айтышыбыз керек менин оюмча. Бирок ошого шарт түзүш керек. Баягы жылаңачыраак, жыртыгыраак жүргөн бала менен буту күйүн бүтүн курсагы ток баланын айырмасы бар. Ал эми бизде, мен силерге айтып коеюн, ар бир райондук центрде чоң чоңдогон спорттук жабык объектлерди салыш керек. Агай, кечиресиз, шартты ошол сиздер түзөсүздөр да, качан түзөсүздөр? Биз ата эмне жыртык чөнтөбүз тештек болсо ошо менен түзөбүз. Ошону өкмөт пландаш керек. Анткени райондук жетекчилер бар, областтык жетекчилер бар, министрликтер бар. Ошонун баары тең биригип алып туруп, анан кайсы жерге эмне куралы деп ойлонуш керек да. Спорт школадан даже мен айтам, министр МВД бүткөн аякта. Эми жогорку кеңештин министри Темир Сариев да бүткөн, эркин күрөшүн. Жаман балдар чыгат деп улуттук олимпиадалык эми олимпийский комитеттин төрагасы Саралинов бүткөн, мен бүткөм.
көп кишилер бүткөн аякта, аякта арганда мындай жамандар көн болбойт аякта. Да, да. Эми араларында бар экени Маматтардан чыгып атпайбы? Киши чыгып калган. Жок, ошо кимдер кетип калып атат? Мисалы сиз бир анык максатыңызды коюп, ушул чемпион болом, Кыргызстан намысын коргойм деп жөнөдүңүз, э? А кимдер ошол азгырылып кетүүдө? Эми багы ар бир кишинин деринде болот да. Багы ар бир киши көтөрөрбөйт дегендечи.